Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ушундай эле жылкы сүйүүчүлөр! Биз Өзгөн жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Куршап айылдык аймагынын Алга айылында турабыз. Алгадан, Ак Тилектен мына кара кашка өспүрүмдүн өртү сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Өспүрүмдү байкаңыздар, мына дерзкийни издегендер Ак Тилек менен байланышасыздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар, туугандар. Машиналарды өткөрүп жүрсөк, чыгарылышты баштасак. Мына өзүңүздөр байкагандай эле, өтө удары күчтүү өспүрүм, күчтүү чыгарылыш болот экен. Өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Эми Ак Тилек маалыматты берсе, сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Мына Ак Тилектин колунан чыгып кетем деген өспүрүм сатууга чыкты. Алдынан, артынан байкаңыздар. Ак Тилек, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат, Аллах. Өспүрүмдүн өртү чыгат экен буюрса. Өспүрүм деп калдык, жашы кандай болду, жашы? Жашы полторашка. Полторашка, кунан чыкма. Кунан чыкма. Өтө жоон жолпуго жаныбар бой. Тишин көрүнсө, кат тишини. Мына кара. Тишини көрсөтүп Көргөндө коеюнчу. Катта ат деп ойлоп калышыңыз да, тишин көрсөтүп турсакчы. Мына. Мына. Ач, ач, көрүнбөй атат. Эми эсеби кунан экен да, жыл эсеби. 2 жашар. Туяктар таза. Таптаза. Мунун теги кандай болду, Ак Тилек? Жок, эме, слазка менен күүпенин аргыны ушул жерге келип туурган энеси. Слазка менен аргын нарака. Эми бастырчы мындай, байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына зарядты көрүп турасыздар. Ак Тилек сүздүрөп кетпесе болду, тайыды. Мынакей, секин, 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 секин. Бул эмне, тарбия берилип атабы? Саканы кактырыпсың. Минилүү элек ошондо. Мына сен минген. Эки жолу эле да, бирок көп минген эмес да. Көп минилген эмес, баягындай жакшы тарбия көрө элек. Жакшы тарбия көрө элек. Бирок мага эне эле турат. Мына такасы үрүп кетти азырчы. Төрт така кактырып койдуңбу ошондо? Ооба. Төртөөнө тең. Вот тияктар өз. Такасы эски болуп. Ак Тилек, бою канча чыгып калат, бою? Бою бир 65тен өтө да. 65тен өйдө. Ооба. Өтө сүрдүү экен, э, жаныбар. Келлени кара, келла бир жүнү. Келлени, мына баштарын көрүңүздөр. Мына машина портерди өткөрүп жүрбөйлүбү? Ооба. Мына көрүңүздөр, 65тен өйдө дедің. Тени баш териде турат. Оно такасы түшөйүн деп калды го. Бул канча минилди эми? Бир эки жолу эле минилген. Бир эки жолу эле минилдиби? Туяктар эми өсүп кеткен ака, эскирип кетипти. Кличканы эмне деп койгонсуң, Ак Тилек? Ак Тилек сүзүрөйм дейт. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы деп бекер айтпайт. Мына келатканда узактан, жакындан көрүүчүлөр, байкаңыздар. Секин, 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 секин. Кайманат кандай? Кайманат король. Король. Орел. Секин, секин. Мынакей басыгын өзүн алып жүрүштөрүн көрүп турасыздар. Тени башына жооп бересиң, Ак Тилек, э? Машиналар дагы токтобой койду, болушунча тартып берейин. Тамактан карма, кыскарт. Ырр. Жаныбар туруп калыптыр, э? Ооба. Дерзкий экен, э, жаныбар. Келип көрүп жакшы ала берет. Баасын канча коесуң, Ак Тилек? Токтот, баасын айтчы. 5,5 миң жакын. 5,5 миң доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, э? Мына 5,5 миң деп королдун баасы айтылды. Эми номерлерди айтып өтсөк, дагы бир жакшы өспүрүм чыгат экен. Дерзкий өспүрүм издегендер байланыша бересиздер. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номерде дагы бир жакшы красавчик өспүрүм экен. Ак Тилек, бунун жашы кандай болду? Жаш ака, 1,5 жаш бул. Бул дагы полторашка. Жыл эсебине кунан ошондо? Кунан, жыл эсеби. Кунан чыкма бул дагы. Чыкма. Өтө субагай экен, э, жаныбар бул. Ооба. Мындай бастырсаң секин. Мынакей көрүңүздөр, туугандар, экинчи номердеги өспүрүмдү байкаңыздар. Кайсынысы жакса, мына тандап ала бересиздер. Бунун теги кандай болду? Бунун теги дагы аргын. Бул дагы аргын. Бирок өтө күлүк да ака бул. Красавчик го, туяктары тазабы? Ооба. Туяктары татында яман күлүк да. Узундугу вообще эле узун экен, э, субагайлыгы. Моюндарын өзүңүздөр баа бериңиздер. Бою канча чыгат бул? Бою ака 1,60. 60 канча болот? Өлчө болот. Тени башына жооп. Тени башына жооп ака. Туяктары таза. Таптаза. Бул озобу? Озу, ака. Түндүк эмес да. Мынакей, көрүңүздөр, кабактарын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Энчиге издегендерге экен да. Ооба, ака, энчиге. Буга кличка эмне деп койгонсуз? Феррари. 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 Наракка бастырсам, мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, Феррари менен Король чыгып атат. Эми Ферраринин баасы канча болду, Актилек? Бунун баасы жакын коем 320 000. 320 000 сом. Ооба, 320. Кеми бар. Эми кайсыл номерлер менен байланышат, Актилек? Бул +996. +996. 222. 222 менен. 80 19 19. 80 19 19 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Кайсы бири жакса, тандап ала бересиздер. Саламатта калыңыздар.